Саламатсыздарбы! Бүгүн мен пицца жасашты, балам пиццаны жакшы көрөт, ошо пицца жасайын дедим. Мына менде бул жерде маслина менен творог менен сыр аралаштырып койдум. Сыр, творог сырга сыр болуп кетет. Бул жерде ошо сыр кымбат үчүн творог арзаныраак, ошол үчүн экөөнү аралаштырып бердим. Кийин пышкандан кийин мындай болуп сыр болуп калат. Мына, көрдүңүздөрбү? Мына, например, мынтип алсаң, кадимкидей, мына ушинтип сыр болуп калат. Так что ушинтип творогду сырга эме кылып, сырга айланып калат. Ошондуктан акчаны эконом кылып, ушинтип 5-9 проценттеги творогдорду алып, ушинтип сонун пицца жасап жесеңиздер болот. Ошол, мейлиңиздер, мен ушуну бөлүшүп кетейин дегенмин. Азыр сыр кымбат, ошондуктан ушундай сонун кылып пиццаларды жасап, творог менен сырды аралаштырсаңыздар, көп сыр болуп калат. Мейлиңиздер, до следующего видео, до свидания.